Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Токтомат Зулпуев айылдык аймагынын Камал Ата айылында турабыз. Камал Атадан, Бекзаттан келишкен ат сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык, достор. Кандай ат чыгат, маалыматына чогуу күбө болобуз. Бизден алыстабаңыздар, лайк басып, бөлүшүп коюуну унутпаңыздар, туугандар. Атты өзүңүздөр көрүп турасыздар, жакшы сындуу ат сатууга коюлуптур. Бекзат, ассалому алейкум! Алейкум салам. Жакшылык, келиң. Келдик. Ден соолук жакшыбы, Бекзат? Иштер жакшыбы? Ассалому алейкум. Саламат. Жакшысызбы? Иштер жакшыбы, Бекзат? Жакшы бекен? Жакшы. Аттын дагы бир күчтүүсү келген окшойт, э? Аттын, ака, мындай айтканда, короз да. Байпактарды тагып, даяр чыгарылышка. Даяр, ака. Эми өткөн аттар тууралуу кичине жеткирип алсак, бул аттын маалыматын берүүдөн мурда. Ордунда тура албайт го бул ат. Ака, аттар кетти. Аттар кетти. Аттар кетти. Чымындап атабы? Чымындап атат, ака. Ат бүгүн Бойка деген ат келди, ака. Бойка Бойка деген. деген. Чисто өзүбүздүн местный кыргыз жылкысы мындай Кыргыз айтканда, ака. жылкысы. Ооба. Өтө жиндиси. Мындан караң, ордунда тура албайт. Көрүп турасыздар, туугандар. Кой бергенде кыймыл аракет тез окшойт, а, жаныбар? Жакшы, ака. Эми ушундай кичине маалыматын жеткирип алайлы, анан чаап, кичине көрсөтөлү көрүүчүлөргө. Атка келсек, жашы боюнча 8 жашар болду, ака. 8 жаш. Ооба, 8 жашар. Ат местный кыргыз жылкысы. Жактан келген эмес. Ноокаттын местный аты. Ооба, ушу Ноокаттан алдым эми, ака. Эми улагына келсек, улак жакшы гарантия укамды беришти, ака, мындай. Улагыны гарантия менен берди. Ооба. Анан жеп ичиши. Бою канча чыгат? Боюн дагы бир айтып коелучу. 1,64 ушундай чыкса керек. 63, 64, э? Ака. Мындай айтканда, 60 өлчөө боло берет. Ат чабылып жүргөн ат окшойт, э, буттарына караганда мындай. Улакта жүргөн ат деп берди, ака. Анан мына токага өзүн такалат, Расул ака. Такалары жаңы. Ооба, аттын ондой баягы тебип тиштей турган мүнөзү жок, ака. Мына жаным. Мына. Кут сүтүндө ондой дефект дефект жок. Колго жоош экен жаныбар, а? А мингениңде ушу дардал, ака, кайнап турат. Келелери да как келе экен жаныбар. Кашкасы да мындай. Ат анан атак, ака, баягындай атты жедиң, ондой дебесин, биз эле аттын үстүндө жүрөбүз, ака, монтип семиз атты болгондо эле көрсөтөбүз. Ат минилип жүргөн атты биз деле билебиз, ака. Эми баягы жашы берет экен да эми. Мына, ака. Аттын ден соолугуна, жебишине, колго жооштугуна жооп. Ака, өз билип турат. Мына Бойканы өзүңүздөр көрүңүздөр, туугандар. Бойка Кайман атындагы кличкалуу ат экен. Ат жакса, экранда көрүп турган номерлер менен байланышасыздар. Узунча аягын бир коюп көрөбүз, Расул ака. Коер коерубузбу? Мына, машинага коюп көрөбүз. Бойлорун машинага салыштырып көрүңүздөр. Бул эми торпок улакта жүргөн ат да, Бекзат, а? Эми, ака, бизде көп билесиз го. Торпок улак, теке улак аралаш чабылат. Айыл улактар болсо, теке улак. Чыгат, ака, он. Баштары да тик моюн экен, а, башты баштарын бийик караң да, мына көтөрөт экен. Чөт аяктарын. Өзүнүн алып жүрүштөрү ham өтө жеңил. Мынакей, атты көрүп турасыздар, туугандар. Ат болсо ушунчалык болор. Мына кыймыл аракет, мына движение. Чапкан бойдон кетти. Жакшы, мынандай сындуу, күчтүү ат издегендерге. Болду, эми машина келатат, токто. Оозда элте экен, а? Ооба, ака. Буроолору жайында экен аттын. Мына, ака. Атты тартып көрүң, атты чамып чыккан, мындай тер чыккан жок, мына. Минилип жүргөн дегин. Ооба, машина сашыдан эле. Мынакей, туугандар, көрүп турасыздар атты. Эми Бойканын баасында калды кептин бардыгы. Бул мындай Суга түшүн, ака, мындай айтканда. жол болду. Терисине, мындай эмесине караганда, этине караганда ат минилип жүрүптүр, э? Азыр. Кличка Бойко да, ака. Мына Бойкого окшоп атып, ака, эми. Линия пиниясынан эмес. Бойканын баласы эмес. Ооба. Бойканын жанынан келген жок. Экөө битте аттыда турган жок, ака. Эми мындай түсмөл, башкабак эмелер окшойт экен. Тээп тиштебейт, а? Үйүрү кандай экен аттын? Үйүрү бар деп берди. Үйүрү бар. Бар деп берди, мындай айтканда. Эми, ака, мен билбейм. Эми бойканын баасын канча коесуң? Баасына токтолойлучу. Мындай ылайык Расул ака, 3000 доллар. 3000 доллар. Келгениге карап эле, арзан келген арзан. Келген баасына карап. Ооба. Дыйкандан. Ооба, ака. Мынакей. Анан 3000. дагы бир сөз, Расул ака, келип көрүп эле алып кетишип атат бизден, ака. Биз ончо боюн алдап же башкасын алдап сатпайлы, келип көрүп алышып атат. Атты мындай алган адамам акчаны санаганда көрүп алып атабы? Ака. Мынакей, туугандар, атты көрдүңүздөр. Ат бойка жаккан болсо, экранда көрүп турган +962 224 менен 73 69 69 номерге байланыша бересиздер. Саламатта калыңыздар.